2010 жылға чейін ақшасы жоқ болчу. Мисалы ошол эле ошол кезде бир социалдык тармактарда сүрөт чыгып атпады. 2010 жылда Алмасты камап атканда бир үйлү көрсөттүк мисалы. Үй билейинде үйү бар болчу. Ага чейин ал үйдү да бир 2 жыл мурун эле алган. Ага чейин муну жерде Фрунзе көчөсүндө Фрунзе Панфилова квартирада турчу, 3 комнат квартирада турчу мисалы. Анан ошол айтып атпаймынбы? Шайлоого акчасы жок болчу. Ошо шайлоого акчасы жок, баарыбыздан көп кишилерден акча алды мисалычы. Көп кишилер айта элек, азыр айтыш керек мисалы, тарап үчүн айтыш керек. Мен билем 2 миллион доллар алып бергендер бар, 3 миллион доллар бергендер бар мисалычы, ошолордун баары айтыш керек. Тарап үчүн Алмас булардан алган. Алмас эч качан акча болгон эмес, бул биринчи. Экинчиден Алмас эч качан бизнес кылып көргөн эмес. Алмас айтып атпайбы, мен тиги автомаш, тиги заводум бар, ЭВМ заводум бар деп. Алмас убагында ошол эле тиги Акай Бекерин айткан жок да, 50 миллион рубль менден алып айтмакчы, фондко берип анан ошол жерден менде кезде менде 50 миллион эмес 50 тыйын жакчы болчу мисалычы. Бирок биз акыр менен бутка турдук да. Буга 50 миллионду алып алып, ошол заводдун баарын бул жанагы купондорду сатып алып элден. Элди обнищететтирген да болчу. Аны эч ким айтпайт. Элде ошо кезде купон баягы Россияда вексельди элге тараткан. Бизде аны туурап биздер купон кылып ар кимге, ар бир адамга 10 000 купондон берген. Ошонун баарын сатып алып, ошол купондон приватизациядан ушул заводдордун баарын мен билбейм эмнеге тарыхта айтпайт. Эгерде бирок азыр ушул кезде мына акырын отуруп алып туруп автомаш заводдун 50-60 гектар жери менен ЭВМ бир 30-40 гектар шаардын ортосунда жери менен эгерде азыр ошол приватизацияны алып чыкса, мен билем Алмаз ошол заводду 1,5-2 миллион рубльга сатып алган. 1,5-2 миллион рубльга сатып алган. Баш аягы көп болсо бир 4-5 миллионго 5-6 завод сатып алган. Мына ошол акча ошону эмнеге чыгарбайт? Мен ойлойм, мына бүгүн чыгарыш керек. Правоохранительный мына органдар, прокуратуралар буларды аягына чейин казып, мына заводдор кайсыл канча акчага сатылып алган, кайсыл акчага алынган, эмне кылынган? Мен билем, анткени мен жанында көп мындай иш кылып жүрдүк мисалы. Мага алчы муну ореке, Нариман, муну цехти алып алчы, сатып алчы деп килейге мисалы гектар жерлерди эмес менен 30 000-40 000 доллардан жөн эле бөлүп, книжка кызыл китепке бөлүп анан саткан да болчу. Эч кандай иш кылган эмес, эч кандай производство кылган эмес бул. Мен муну айтып келсем эл ишенбейт да муну. Мына эми тастыкташ керек органдар, коркпой, үркпөй. Анткени ушул күнгө чейин эле, мына ушул күнгө чейин эле ошол эле правоохранительный органдар, ошол эле башка мамлекеттин органдарында бүт атамбайтын кадрлар отуруп, мына ушубака чейин ушул бийликтин, ушул өкмөттүн ишин жылдырган жок. 7 жылга чейин булар 7 жылдын ичинде атамбайтын убагында отуруп жыргатпаган, азыр жыргатмабы эле. Анан азыр булардын баары азыр кетиш керек өзү. Баары арыздарын акырын жазып алып, буларды акырын кетип үйлөрүнө барып өзлөрүнүн оокатын кылыш керек.